саламатсыңарбы курматтуу окуучулар кутмандуу күнүңөр менен Бүгінгі сабақтың темасы сүрілу күші Сүрілуінің түрлері және сүрілу коэффициенті сабақтың мақсаты – сүрілу күші жөнінде маалымат алу және оның түрлерін оқып үйрену Сүрілу күші Біз өткен параграфтарда жаратылыстағы күштің түрлөрү менен алар боордук күчү серпилгичтүүлүк күчү нерсенин салмагы мындан башка жаратылышта сүрүлүү күчү деген күч бар анын маңызын түшүнүү үчүн кийинки тажрыйбага кайрылалы демонстрациялык столдун бетине штатив коюп ага металлдан жасалган нууну жыынтык абалда бекители жантык нонун эң жогорку четине кичине шарды коюп аны төмөн карай кулатабыз нонун бети боюнча шар ылдамдатылган кыймыл менен келип столдун бети боюнча кыймылын улантат эгер жолуна тосмо койбосок ал столдун бетинен ыргып жерге түшүп катуу келген эгер катуу аябай катуу келе турган болсо анда ал столдун үстүнөн жерге ыргып түшүшү да мүмкүн эми экинчи учурду карап көрөлү экинчи учурда нонун ылдыйкы учуна улап ұл, столдун бетине жумшак чүпүрөктү башкача айтканда суу жоолукту төшөп коелу эгер шарды мурдагыдай эле тоголотсок нодон түшкөндө жоолуктун бети боюнча бир аз аралыкты өтүп токтойт эми үчүнчү учурда суу жолуктун ордуна жука калыңдыкта куум себелеп коелу но боюнча кое берилген шар андан түшкөндө экинчи учурдагыдан да аз жолду басып өтүп токтойт булардын себеби эмнеде тынч турган нерсенин кыймылга келишинин же кыймылдагы нерсенин ылдамдыгынын азайышынын себеби ага күчтүн аракет этиши болот демек нодон түшкөн шардын кыймылыны сүрүлүү күчү аракет этет ал нерселердин тайишкен беттеринин ортосунда гана пайда болот биз жасаган тажрыйбалардын биринчисинде нодон түшкөн шарга столдун бети экинчисинде суу жолук үчүнчүсүндө кум аракет жасайт ал күчтүн багыты кыймылдын багытына карама каршы болот демек сүрүлүү күчү нерсени кыймылга келтирүүчү күчкө тескери багытталат бир нерсе Екінші беті беті боюнча кыймылдаганда олардың тийишкен беттерінің ортасында сүрілуі пайда болады. ал нәрселердің өз ара негізінде негізінде келіп шығады. Бір нерсе екінші нәрсенің беті бойынша қимылдағанда ал кыймылга қарсы әрекет кылуучу күч сүрілу күші деп аталады. ал F сүрілу деп белгиленет бердіге 1 ньютон алынады. түрлүү күчүнүн пайда болуу себеби эмнеде биринчи себеби тийишкен беттердин өтө жылмакай эмес бұдыр болшы. болушу бир нерсе экинчи бир нерсенин бети боюнча жылганда алардын дегі одур бұдырлар бири бирине илинишип кыймылдын жүрүшүнө тоскоолдук қылады анын натыйжасы нерсенин кыймылынын дашы же таптакыр токтоп калышы болот Сүрлүү күчүнүн пайда болушунун экинчи себеби тийишкен беттердин аянты бир нерсе экинчисинин бети боюнча кыймылдаганда тийишкен беттердин аянты канчалык чоң болсо сүрүлүү күчү ошончолук чоң болот ошондуктан чана жасаганда жерге тийген бетін өте ичке жасашат конькинин мизинин ичке болушу да ошол себептен сүрүлүү күчүнүн чоңдугу кыймылга келген нерсенин салмағына көз каранды нерсенин салмагы канчалык чоң болсо сүрүлүү күчү да ошончолук чоң болады жалпысынан алғанда сүрүлүү тийишкен беттердин майда бөлүкчөлөрүнүн өз ара аракеттеринин натыйжасы ал эми алардын беттеринин чоң болушу нерсенин салмагынын чоңдугу ал күчтү көбөйтүүнүн шарты болуп санлат болып са, болып жаратылышта сүрүлүүнүн үч түрү бар биринчиси тайгаланып сүрүлүү бир нерсенин жалпак бети боюнча экинчи бир жалпак беттүү нерсе жал жылғанда пайда болады мисалы столдың беті боюнча жыгач бурсогунун жылдырсақ, тайғаланып сүрүлүүгө мисал болады Жыл, Жылмышқан бетте қанчақ жылмақай болгону менен олардың ортасында аракеттешүүлөр артайын болып болуп екінші экинчи тоголонуп Машиналардың велосипедтердің велосипеддердин менен жолдың бетінің ортасында пайда болады оор жүктерді машинаға же поездге жүктеу жеңіл болсын үшін жантық тегиздикти жана анын үстіне тоголок устундарды коюшат жүктү ошол устундарга қойып жоғары тоголотуп шығару жеңил болады Бұл тайгаланып сүрүлүү күшіне қарағанда тоголонуп сүрүлүү күчүнүн аз екендігін көрсетеді тынч туруудагы сүрүлүү бир нерсе экинчи нерсенин бетинде тынч тургандыгы алардын беттеринин өз ара аракетинин әрекетті, натыйжасында пайда болот ошо сүрүлүүнүн болған, болгонунан улам тынч турган оо шкафты ордунан жылдыруу кыйынга турат Жантық тегиздиктин же жантык транс орердин бетінде тынш тұрған нерсе да тынч тұрудағы сүрүлүүнүн тәсірінде кыймылсыз тұрады. ушул сүрүлүүнүн нәтижесінде тақтайға ұрылған мық қармалып тұрады. Кездемені тіккен тігіштер аны ажыратпай біріктіріп тұрады. Байланған арқан, шешіліп кетпейді. Және басқалар жаратылышта жана техникада байкалуучу сүрүлүүнүн пайдалуу жана зыяндуу жактары бар кайсы бир учурда сүрүлүүнү көбөйтүүгө туура келсе кээде азайтууга туура келет сүрүлүүнүн мисалы катары кышында тайгалак жолго кум төгүүнү машина тыгылганда тактай таш төшөөнү алсак болот сүрүлүүнү азайтуунун бир нече жолын қарап көрөлү биринчи тайгаланып сүрілуінің тоголонуп сүрүлүүгө алмаштыруу тийишкен беттердин ортасын майлоо тийишкен беттердин ортасын майлоо машина майлары техникалык тетиктердин ортосунда суюк катмарды майда кылып пайда кылып сүрүлүүнү азайтат адамдын сөөктөрүнүн ашталып бириккен жерлериндеги муундарындагы элээшчек суюктуктар да алардын ортосундагы сүрүлүүнү кескин азайтып адамдын кыймыл аракетин жөнгө салатнерселердин ортосундагы сүрүлүү күчүнүн чоңдугу ошол нерселердин қандай заттан жасалғанынан да көз қарады. мисалы жыгач менен темірдің ортасындағы сүрілу, жығач менен жиғаштың ортасындағы сүрілуден жығач мене... айырмаланады. ошол себептен сүрілу коэффициенті деген чоңдық киргизилген аны мю тамғасы менен белгілесек, чоңдығы төменгі форма бойынша. анықталады. Сүрілу коэффициенті. м мь f f сүрілу бөлүнгөн п мында M мю сүрілу коэффициенті ф сүрілу бұл сүрілу күчү п қимылдағы несенің салмағы ал эми төмөнкү сүрөттө болсо айрым заттардың сүрүлүү коэффициенттері көрсетілген. мисал катары бир айтып көтілі. металл менен металл сүрүлгөндө сүрүлүү коэффициенти нөль бүтүн жүздөн ға бештен жыгач менен жыгач нөл бүтүн жыйырмадан нөл бүтүн жүздөн элүүгө чейин мына ушундай ар кайсы нерселердин сүрүлүү күчү сүрүлүү коэффициенти ар башкача болот экен мына ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти келерки сабакта амандашканча сак саламатта калгыла